Бул видеодо мен сиздерге Жуков атындагы Кыргыз мамлекеттик көркөм сүрөт окуу жайы жөнүндө бир аз айтып берейин дедим. Менде сакталып турган маалыматтар жөн гана тура бербесин, бул жерде дагы бөлүшөйүн, калгандар дагы көрсүн. Балким, келечекте сиздердин балдарыңыздар өз кесибин тандаганда кандай окуу жайлар бар өзү деп отурбастан, мына ушундай окуу жай бар экенин дагы билиңиздер, тараталы калгандарга дагы. Окуу жай жөнүндө интернеттен сиз өзүңүз Гуглга салыппы издеп көрүңүз. Өзү өтө чоң болбогон, кичинерээк бир окуу жай экен. Мен сүрөттөргө мүмкүн болушунча тарта алган аракет кылганмын, мүмкүн болушунча тарттым жана бөлүшкөнгө аракет кыламын. Мына ушулардын баары колдон жаралган кол эмгектер, мыкты жумуштар, көздүн жоосун алган студенттердин жана мугалимдердин жумуштары экен. Бул жумуштарды көргөндө сизде кандай сезимдер пайда болду, кандай ойлоруңуз бар, жаза кетиңиз.